урматтуу депутаттар, эми чындыгында повестка бекиткенде мен болгон жокмун. Ачык эле айтсам, биз ушуну талкуулоо кылсак уят эле болот го. Өзгөчө кырдаал эмес чыкты. Эми албетте тиги, конечно, терс көрүнүштөр бар. Мэр, МВД алар дагы күнөөлүү эмес да, эми гейлер эми артындан келсе эми алардын күнөөлүү эмне? Эми гейлер артындан келе берет эми акырындан. Просто этот болуш керек да. Биз бул талкуулоо менен эмнени жаратабыз? Ачык эле айтсам, мындай шартты түзүп атабыз да. Европага жарандар азыр жаш балдар барса, бул стенограмманы көрсөтсө, мына басымдоо кылып атышат деп депутаттар. Бул теманы талкуулоо кылып атышат. Европа өлкөлөрдө, башка өлкөлөрдө буларга убежище берип баштайт. Анан эл аралык деңгээлде биз дагы уят болобуз. Мен ойлойм, эми мындай мыйзам бузуулар болгон жок. Просто андайларга мындай кичине башкача кичине көңүлдү буруш керек да. Жогорку кеңеште талкуулоо кылбай эле. Просто коомду чакырыш керек, андай кылбагыла, бул жаман нерсе экен. Гейлерди мындай ЛГБТНи пропаганда кылып, биз өзүбүз эле азыр пропаганда кылып атпайбызбы? Ошону теманы талкуулоп кылып. 2-3 күн өтөт эле и бүт бар эле унутат эле да. А биз жогорку кеңешке алып чыгып бул маселени наоборот күчөтүп жатабыз да. Бул тема аркылуу бирөөлөр грант алат, бирөөнү наоборот гранттандыйт. Мына биз даже жардам берип атабыз ушул тема менен. Ошондуктан каршы болбосоңор, урматтуу депутаттар, бул теманы алып салбайлыбы күн тартибинен? Эми жогорку кеңештин бул, честно говоря, бул трибунадан талкуулоо керек жок вообще. Это не уровень жогорку кеңеши. Поэтому большая просьба. 10 секунд. Чоң сураныч, менде сунуш бар да, күн тартибинен алып салайлы Морикин. Рахмат.